Бишкек шаарынын 1 райондук сотунда ЛТРдин поликлиника медиасына каршы доо арызы боюнча чечим чыгып, сот доогердин суранычын жартылай канааттандырды. Бул тууралуу маалымат поликлиника медиасынын сайтында жарыяланды. Маалыматта айтылгандай, поликлиниканын журналисти Тыныстан Асыпбек тарабынан детектор көрсөтүүсүндө ЛТР телеканалынын кезектеги калпын жана манипуляциясын айтып берем. 2020-жылдын октябрь айынан тартып, өлкөнүн энерго тармагына сырттан насыялар алынган. Журналисттердин Садыр Жапаровдун мезгилинде энергетика тармагына 1 сом карыз алынган эмес деп маалымат тараткандыгы калп экендигин далилдеп турат. Башкача айтканда, ЛТР телеканалынын журналисттери Садыр Жапаровдун учурунда энергетика тармагына 1 сом карыз алган жок деген маалымат жалган жана манипуляция болуп эсептелинет деген сөзүн төгүндө чечимин чыгарды. Ал эми доогерлердин башка өтүнүчтөрү канааттандырылган жок. Эске салсак, 4 февралда поликлиника ЛТРдин Садыр Жапаров энергетикага карыз алган эмес дегени калп деген тема менен ачык булактарга таянган материал жарыялаган. Анда басылма ЛТРдин 31 январда чыккан «Кайсы президент энергетикага көп карыз алган» аттуу сюжетин анализдеп, андагы маалыматтар чындыкка дал келбей тургандыгын билдирген. Ал эми мамлекеттик ЛТР телеканалы поликлиниканы сотко берген. Жогорку кеңештин түрмөдөн мөөнөтүнө мурда шарттуу бошотулгандар тууралуу тиешелүү органдардын ишмердүүлүгүн иликтеп чыгуу боюнча убактылуу депутаттык комиссиясы 25 сентябрда убактылуу кармоочу жайда кармалып жаткандардан кабар алышты. Бул тууралуу парламенттин басма сөз кызматынан кабарлашты. Комиссиянын төрагасы Жусупбек Коргонбай уулу, депутаттар Марат Мураталиев, Бакыт Тентишев, тиешелүү укук коргоо органдарынын өкүлдөрү, эксперттерден турган топтун алгачкы кыдыруусу Бишкек шаарынын убактылуу кармоочу жайынан башталды. Андан соң убактылуу депутаттык комиссиянын кыдыруусу СИЗО 1де улантылды. Комиссия мекеменин кармоо шарттары менен таанышып, ишти тергөө жана сотто каралып жаткан кээ бир кармалгандар менен баарлашкан деп жазылат маалыматта. Белгилей кетсек, ушул жылдын 14 июлунда жогорку кеңеште мыйзамсыз соттолгондор, жазаны өтөөдөн мөөнөтүнө мурда шарттуу бошотулгандар боюнча соттордун жана прокурорлордун жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана башка тиешелүү органдардын ишмердүүлүгүн иликтеп чыгуу боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлгөн. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Икрамов ата-энесин карылар үйүнө таштап кеткендердин мамлекеттик кызматтарда иштешине тыюу салуу тууралуу мыйзам долбоорун сунуштады. Мыйзам долбоорунун башкы максаты ата-энесин багуудан качкан, бойго жеткен балдардын жазасын күчөтүү жана алардын мамлекеттик кызматта болуусун чектөө. Учурда эмгекке жарамсыз улгайган жарандарды таштап кеткен балдарын жазага тартуу үчүн соттун чечими керек, бирок ата-энелери өзлөрүнүн балдарына эч качан арыз жазбайт экен. Эгер бул мыйзам кабыл алынып калса, ата-апаларын алып келери менен эле карылар үйүнүн жетекчиси дароо арыз жазып, сот алимент өндүрүүнү карайт, деди Икрамов. Аталган документ бүгүн конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелери жана жогорку кеңештин регламенти комитетинде каралып, биринчи окуудан өттү. Депутат Кыргызстанда 6 карылар үйү бар экендигин кошумчалады. Бүтүн Кыргызстан партиясынын мүчөлөрүнө куугунтук жүрүп, күч жана сот органдары тандалма мамиле жасап жатышат деген пикирин бүгүн 26 сентябрда жогорку кеңештин аталган партиядан өкүлү депутат Гуля Кожокулова билдирди. Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитетинде Кожокулова башкы прокурордун орун басары Үмүткан Коңкубаевадан мамлекеттик чыккынчылык тууралуу ишти ким териштириши керектигин сурады. Почему ГСУ МВД расследует? Ну, это органы следствия должны разобраться по той причине, что... Как это? Ну, вы должны реагировать или нет? Ну, это соответствующее при изучении дела будет выявляться этот закон. А сколько вам времени нужно? Потому что с трибуны парламента неоднократно общественность поднимает этот вопрос. Сейчас преследуются все члены партии Бүтүн Кыргызстан. Уже 20 человек, как говорится, привлечены. Это что такое? В Уголовно-процессуальном кодексе разрешается в случае необходимости, если какое-то дело находится, допускается. Митаим, ликбез не надо проводить. Я говорю, надзор есть или нет? Конечно, есть надзор, проводится. И где он? Имеется надзор. Это вопиющие факты. А как вот вчера задержали лидера молодежного движения Бүтүн Кыргызстана Замир Шамшидинулу? Как так получилось? Дело 8-го возбудили сентября, а факт предъявляют 13 сентября. Когда он в суде, когда митинг поддержки был, он там высказался. Это вот как такие факты?
Ну, это по конкретному делу. Здесь же, там же, я сейчас скажу, тоже Ну, объясню. вы понимаете, когда отсутствует надзор, вот это и результат. Нету таких ограничений, что следователь, раз уж возбудил, он Гүл должен принять Ахматқызы, меры. Эске салсак, партия лидери Адахан Мадумаровду милиция 2 сентябрда кармап кетип, соттун чечими менен ал УКМКнын тергөө абагына 24 октябрга чейин камалган. Саясатчыга мамлекеттик чыккынчылык деген берене менен айып тагылган. Ал эми бүгүн 26 сентябрда айрым жалпыга маалымдоо каражаттары абактагы Адахан Мадумаровдун абалы начарлап, бейтапканага жеткирилгендиги тууралуу кабарлашты. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети бул тууралуу азырынча комментарий бере элек. Манас эл аралык аэропортунда Кыргызстандын эркектер арасындагы грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпиондорун тосуп алуу аземи өттү. Балбандарды жана алардын машыктыруучуларын аэропорттун күйөрмандары, туугандары тосуп алышты. Дүйнөнүн 2 жолку чемпиону болгон Балбан Махмудов сезимдери менен бөлүштү. Салмастарым сезимдер сонун жеңишке жетип отурабыз. Негизи быйыл лицензионный дүйнө биринчи болгондуктан мен ойлойм ар бир мамлекет өзүнүн мыкты балбандарын алып келди, ошондуктан бул ашыкка кеткенге дагы жеңил ызасын тартканга дагы кабарганбыз, ошон үчүн өтө кылдаттык менен күрөшкөнгө аракет кылдым. Буга чейин андай даярданып келсек, Кудай буйрса, мындан да чоңураак менет кылабыз, көбүрөөк менет кылабыз деп ойлойм. Анткени ал оюндар турат. Кудай буйрса, агайларыбыз кандай план болсо, ошо агайларыбыз менен кеңешип, талкмай менет кылабыз. Ал эми Жоламан Шаршембеков жеңишке жетүү үчүн болгон аракетин жумшагандыгын айтты. Финалдагы балбан, япониялык балбан 2 жолку чемпион Мира. Олимпиаданын күмүш байгенин ээси. Буга чейин дагы башка көптөгөн сыйлыктардын ээси, аябай жакшы күрөшкөн балбан. Мындай жатканда аны менен күрөшүш оңой болгон жок, кыйын болду. Аныкы чувствасы, күрөшкө болгон чувствасы аябай жакшы. Аралыктан колубуздан келген аракетибизди кылдык. Колубуз күрөш көргөзгөнгө аракет кылдык. Ошол Аллахтын буйругу менен ушундай жеңишке жетип отурабыз. Негизи бул балбан менен япониялык балбан менен 2019 чемпионат Азияда финалда күрөшкөм. Тилекке каршы утуп калгам. Ал кезде мен болгондо 19 жашта болчумун. Андан кийин, ошодон кийин канча жылдан кийин ушу быйыл эле ушу чемпионат мирада финалда кездешип отурабыз. Буга чейин ушу Кумита менен күрөшсөм деген ушундай ойлорум бар болчу. Ошол ойлорго Аллах өзү жеткирип жеңишти биз таптап 16-24 сентябрь күндөрү Сербиянын Белград шаарында өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпионатында Акжол Махмудов грек-рим күрөшүнөн 77 кг салмакта, Жоламан Шаршембеков күрөштүн ушул эле түрүнөн 60 кг салмак ченинде, Айсулуу Тыныбекова кыз келиндер күрөшүнөн 62 кг салмакта алтын медаль тагынган. Балбандар муну менен кошо 2024 жылы Парижде өтө турган Олимпиадага жолдомо алышкан. Мындан тышкары Айпери Медет кызы күмүш медаль алып, Олимпиадага лицензия утса, Тайырбек Жумашбек уулу эркин күрөштөн коло тагынган. Белгилей кетсек, дүйнө чемпионатында спортчулар Кыргызстандын куржунуна 3 алтын, 1 күмүш жана 1 коло байге алып келишти. Мелдешке 30 мамлекеттин балбандары катышкан.